Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah'tın salamı, tınçtığı, rahmatı, keçirimi, ырайымы жана берекеси olsun hurmattуу менин мусулман bir тугандарым. Сиздер менен көгүлтүү экран аркылуу жолугушуп, ушул Кудайдын жакшылыгы жамгырдай жааган жума күнүндө жолугушуп турганыбызга өтө кубанычтабыз. Ошону менен бирге сиздерди бүгүнкү күндөрдүн эң улугу болгон, Алла Таалага жаккан, сиз биз үчүн майрам болгон куттуу жума күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул биз үчүн майрам. Албетте ар бир инсандын жүрөгүндө майрамдык маанай, жума күнүнө болгон мухаббат сөзсүз болот деген ишенимдемин. Мына ушул жуманын берекеси менен Аллах Таала кандай жакшылык убада кылган болсо, бардыгын сиздерге жана үй бүлөңүздөргө, бардык элге, журтка Кудай Таалам насип кылган болсун. Алла Таалага мактоолорду айтабыз. Алла Таала канчалык бизден каалаган болсо, канчалык талап кылган болсо, Аллах Таалам Кур'ан-ы Каримде өзүнү канчалаган улуктаган болсо, канча пайгамбар алейхимуссаламдарды бул жер бетине инсандарды өзүнө чакыруу үчүн жиберип, ошол максаттын негизде Аллага кандай мактоо айтты. Жана акыркы пайгамбар сүйүктүү адамзаттын асыл тажысы болгон үлгү сиз менен бизге пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга үзгүлтүксүз, сансыз, санаксыз салам салаваттарды айтабыз. Ошол зат канча мактаган болсо, жана ошол пайгамбарыбыздын сахабалары андан кийин бүгүнкү күнгө чейин канча макталынып жаткан болсо, Алла Таалага ошончолук чексиз мактоолор, хамд санаалар, шүкүрлөр болсун. Азыр эле айткандай, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам адамзаттын асыл тажысы, үлгүсү, эң кооз өрнөктөрдүн ээси болгон, Аллахтын сүйкүмдүүсү, кыямат күндө жалгыз шафаат кылуучу, сиз биз үчүн эң көп күйүп, эң көп кам күйүт кылып, сиз биз үчүн канча жол тазалыктын, арулуктун, нурдун жолун баштап көргөзүп кеткен Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга сансыз, санаксыз салам, салават, дүрүттөр болсун. Жана сизге, бизге, элибизге, журтубузга, жалпы мамлекетибизге, бардык ааламдагы инсандарга, ыймандуу мусулман бир туугандарга Аллахтын рахматы, кечирими, ырайымы, берекеси, кечирими болсун. Бүгүнкү улук күндө Кудай Таалам берген мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ислам негиздери, исламдагы 5 парз тууралуу кыскача айтып өткөнгө аракет кылайбыз. Албетте бул аракетибизге Кудай Таалам берекетин берсин. Анткени ислам дини бул жемишин жесең, экинчи жемиши таттуу көрүнүп, экинчи жемишин жесең, биринчи жегениң унутулуп кала тургандай, биринен бири таттуу, мөмөлүү бир баксымал боло турган болсо, аны бир аз убакытта же бир ченемдүү мезгилде айтып бүтүү, түшүндүрүү албетте оңой эмес. Ошондой болсо дагы, урматтуу бир туугандарым, эң сиз менен бизге зарыл болгон бардык Кудай Таалам берген жакшылыктардан эң жакшысы, Кудай берген жакшылыктардын ичинен Алла Таалам өзү ыраазы болгон жакшылык, бул толук жакшылык, бул ыйман жакшылыгы. Мына ушул ыймандуулук эң биринчи ислам дининин парзы, жана сиз менен бизге жараткан тараптан коюлган талабы ыйман келтирүү. Ыйман келтирүү бул ишеним. Кайсыл нерсеге ишенебиз? Ыймандуу адам Алланын барлыгына, бир экендигине, ошол зат сиз бизди жаратып, ошондой ырыскы берип, жөн таштап койбосун, ислам деген бактылуулуктун, арулуктун, тазалыктын, тынчтыктын дини болгон, жана ушул ислам дининен Алла Таалам өзү ыраазы болуп, бактылуулукту койгон динди берди. Ошол ислам дининде эң абалкы шарттардын бири ыйман келтирүү. Ыйман келмеси айтуу менен
жана жүрөк менен тастыктоо менен сиз менен биз өзүбүзгө бейишти важип кылабыз. Дүйнөнүн бактылуулугу жана акыреттин бактылуулугуну сиз бизге камсыз кыла алабыз. Качан тил менен айтып, жүрөк менен тастыктаса. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламда хадиси бар. Кимде ким ла илаха иллаллах келмесini тили менен айтса, айткан сөзүнү тил менен жүрөгү тастыктаса, ал бейишке кирди дейт. Демек ушул келме Алла үчүн эң кымбат. Ишенебиз эмнеге? Ишенебиз Алланын бар экендигине, бир экендигине. Жана Забур, Инжил, Тоурат, бир канча баракчалар, ошону менен эле Кур'ан-ы Карим китептердин бар экендигине. Китептер Алла тараптан түшүрүлгөндүгүнө, бул китептер Алланын сөзү экендигине. Жана Адам алейхиссаламдан баштап канча пайгамбар алейхиссаламдар келген, Кур'ан-ы Каримде 25-ин аты аталган болсо, акыркы пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын дагы бар хак, ал биздин пайгамбар экендигине ишеним келтирүү. Ошондой эле акырет күнүнө ишеним келтирүү, периштелерге ишеним келтирүү. Дүйнө кыска, бул жашоого келдик, жашап өтөбүз. Бирок өлүм деген көчүүгө чейин бизде ошондой бир таразолоо, бизде туура жашоо ислам динини берди. Ошол өлүмдөн кийин жашоо бар деп, акырет күнү бар деп ыйман келтирүү. Жана тагдырыбыз ар түрлүү нерселерден ибарат болуп турат. Айтып келет го, бир күн кубаныч болсо, бир күн кайгы демекчи. Кайсыл нерсе тагдырыбызда жакшылык болсун, кайсыл нерсе кайгы, капа, кажалатчылык же башка нерсе болгон болсо, бардыгыны Аллахтан деп ишенүү. Андан кийин периштелер бар. Бизде ушундай ишеним бар. Аллахтын жараткан периштелери хак. Мына ошол Аллах жараткан периштелер биздин көзүбүзгө көрүнбөсө дагы, аларга биз ишенебиз. Алланын аршын 8 периште көтөрсө, ал бир да өкүмдү бузбай көтөрөт. Жана биз санын билбеген канча периштелер Алланын өкүмүндө турат. Кээ бирөөлөрү рүкү, кээ бирөөлөрү сажда кылып, Алланын өкүмүнү күтүп кыяматка чейин турушат. Мына ошолор периштелерге ишенүү сиз бизге шарт кылынды, ыймандын шарттары. Ошондой эле өлгөндөн кийин кайра тирилүү бар. Өлгөндөн кийин кайра тирилүү, ушуларга ишенүү бул ыймандын шарттарына кирет. Эми ушул ыймандын шарттары менен жүрөгүбүздө бекем тастык болсо, мына ушул сиз менен бизден талап кылынган нерсе. Баарыңыздарды ушул ыймандын шарттары менен жана толук ишеним менен ыйманда бекем болууңуздарга чакырабыз. Себеби, урматтуу менин бир туугандарым, адамдын амалынан кетсе Кудай Таалам кечирет. Ал эми ыйманда кемчилик болсо, анын маселеси оор. Ушул оор маселеден жеңил кутулуу ыйман. Алланы жалгыз деп билүү, Алланын барлыгына, бирлигине ыйман келтирүү. Аллах Таала аятты мазмунда айтат: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кулиллахумма маликал мульк. Ту'тил мулька ман таша'у ва танзи'ул мулька мимман таша'у. Ва ту'иззу ман таша'у ва tudhillu man tasha'u. Biyadikal khayr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa tulijul layla fin nahar wa tulijul nahara fil layl. Tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy. Sadaqallahu wa tarzuqu man tasha bighayri hisab. Sadaqallahul azim. Ayatты мазмунуда маанисинде Алла Таала өзүнүн жалгыздыгыны айткын: ey Мухаммад, мен кимге кааласам мал мүлктү беремин, кимден кааласам аны алып коемун, кимге кааласам иззат, сый, урмат беремин, кимге кааласам кордук беремин. Жана түндү күндүзгө киргизип, күндүздү түнгө киргиземин. Өлүктөн тирүүнү чыгарып, тирик жанга өлүм беремин. Бардык жакшылык менин колумда, кимге канча кааласам кенен эсепсиз ырызык беремин деген мааниде Алла Таала өзүнүн улуктугун айтат. Бир канча Алла Таала өзүнүн улуктугуну Кур'ан-ы Каримде айткан. Ошол Алланын улуктугуна
жалгыздыгына, бирлигине, хак экендигине далалат, далил. Ошол эле ыйман келтирүүдө кайсыл нерсе десе, бул ишеним. Ишенимге бекем болууга жана ошол ишенимде өмүрүбүздүн аягына чейин бекем болууга, ошондой эле Кудай Таалабынан мүмкүнчүлүк сурап, я Кудайым, жаратканым, акыркы демибизди дагы ишеним менен ал деп бардыгыңыздарды дуа кылганга, Алладан үмүт кылып жашаганга чакырат элек. Андан кийингиси үзгүлтүксүз бөлүгү ла илаха иллаллах келмесинин Мухаммадур Расулуллах. Ла илаха иллаллах кайсыл жерде Мухаммадур Расулуллах кошулуп жүрөт. Себеби алым уламалар айтат, барлык пайгамбар алейхиссаламдардын бул дүйнөгө келгенин максаты Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям динини толукташ үчүн. Адам алейхиссаламдын бир аз кетирген катачылыктары үчүн күнөөкөр болуп калды деп айтылат. Ал качан кечирилди? Эч бир суранычым үчүн кечирилген жок. Балким Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын урматына кечирилди. Аллах Таалам хадиси кудуси айтат: "Эй Мухаммад, мен бул ааламды жаратпайт элем, эгер мен сени жаратпасам". Кандай Алланын бирлигине ишенебиз, ошондой эле пайгамбарыбыздын хак экендигине ишенип, ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын жолунда гана туура жол, өрнөктөр, үлгүлөр бар деп пайгамбарыбыздын көрсөткөн жашоонда жашаганга аракет кылабыз. Ар бир сүннөткө амал кылууда, сүннөттүн биринде дагы инсан үчүн зыяндуулук жок, адашуу жок. Зыяндуулук, адашуу сүннөттөн сырт жашоодо. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямды Алла Таала аятты мазмунда айтат: "Астагфирулла, лакад кана лахум фи расулиллахи усватун хасана". Ушул аяттын маанисинде биз силерге эң жакшы өрнөктөрдү, үлгүлөрдү пайгамбарда гана калтырдык, пайгамбарда гана бар деген көрсөтмө, жолдонмо бар. Ар бир сүннөттө денибиз сак болушуна шифа бар. Ар бир сүннөттө сүр айбат бар. Ар бир сүннөттө Алла Тааламдын ыраазычылыгы, пайгамбарыбыздын хакысы, бейиш, туура жол, хидаят жашырылган, урматтуу туугандар. Ошон үчүн иншалла келмеге бекем болобуз. Андан кийинки эле парыздарыбыздын бири намаз боло турган болсо, Алла Таала айтат: "Астагфирулла, аузу биллахи минаш шайтанир ражим, инна салата танха анил фахшаи вал мункар" деп аяттын маанисинде келет. Ал аятта албетте намаз уятсыздыктан жана жаман күнөө иштерден тосот. Мына ушул намаз сиз менен биздин жашообуздун түркүгү. Инсандар байлар байлыгынан зекет берип, байлыгын тазалагандай эле, сиз биздин жашообуздун, Кудай Таалам берип жаткан жакшылыктын зекети бул күнүнө 5 маал намаз окуу. Ошол 5 маал намазды Кудай Таалам парз кылды. Намазга бекем болойлу. Хадистин маанисинде келет, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Кимде ким дааратын толук алып, жүзүн кыблага буруп, 2 рекет намаз окуса, ал өзүнө бейишти важип кылды" дейт. Бейиштин ачкычы намаз. Андыктан бардыгыңыздар 5 маал намазга бекем болуп, намаз бул мен үчүн жүк эмес. Намаз менин жашоомду бузуш үчүн эмес. Намаз ибадат, балким менин жашоомду курулушу үчүн, акыретимдин курулушу үчүн, жашоомо береке келип, өзүм дагы Кудай Тааламды ыраазы кылып, Кудай Таалага дагы ыраазычылыгымды билдире турган эң чоң амалдардан деп билели. Намазга бекем болойлу. Албетте сустук болот, кээде пендечилик кылып калып кетет. Мына ошол биздин алсыздыгыбыз, сустугубуз үчүн көп намаздын жакшы жактарын башкаларга да айтайлы. Намаз тууралуу хадис китептерди окуйлу. Намаздын пайдалары тууралуу жазылган китептерге аракет кылып, ар бир намаздагы кылып жаткан ибадаттарыбыздын ичиндеги Аллах тараптан бизге эмне убада берилди, эмне кылбай койсок эмне коркутуулар, жазалар бар, ошол тууралуу ойлонуп, пикир жүргүзүп, окуп, илим алып, ибадаттарыбызды бекемдейли. Андыктан урматтуу туугандар,
Пайғамбарыбыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам хадистерінің мәнісінде келет, 5 мал намазды тақай оқыған адамға Алла Таалам 5 берек береді. Андан өзгөчө кылып бейишти убада кылган, кечиримди убада кылган. Эгер 5 мал намазды тақай окубаса, Алла Таалам айтат, кааласам кечирем, кааласам азаптайм дейт. Аллахтын азабынан, Аллахты наразы кылып коюудан бардыгыбызды Аллах Таалам өзү сактаган болсун. Ал эми ыйман келтиргенден кийин качан эле пайгамбарыбызга жаңы адамдар келип ыйман келтиргенде аларды намазга буйрулар эле. Намаздарына бекем болуп, алар ибадаттарыны намаздан баштаган. Абдулла ибн Курат радияллаху анху риwayat кылат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, кыямат күнү инсандын амалдарынан эң биринчи намаздан суралат. Намазда 12 миңден ашык пайда бар. Пайдасы чексиз. Намаз аркылуу Алла Тааламдан бардык кажетибизди сурап, дуа кылсак Алла сөзсүз берүүчү зат. Алла Таала мээримдүү, кечиримдүү, берешен. Алла Таала өзүнө жакын кылуучу. Алла Таалам күнөөлөрдү жаап жашыруучу. Алла Таалам бейишти белек кылуучу улуг зат. Ошол улуг затка кайтып, кайра ибадатка, кайра амалга баарыбыз турушубуз керек. Андан кийинки ислам дининдеги фарздардын бири урматтуу тууган орозо. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, орозо бул калкан деген. Орозо бул калкан. Орозодо толук шифа бар. Орозодо бейиш, орозо тутууда сиз биздин такыбачылыгыбыз, Аллага болгон сүйүүбүздүн далили, бейишке болгон талабыбыздын далили бар. Ошондуктан көп эмес, болгону 1 ай орозо. Эми орозонун пайдаларына айтып, пайдаларына сөз менен айтып жеткире албайбыз. Пайгамбарыбыз хадистеринде жана алым уламаларыбыз канча окуялар менен далилдеп кеткен. Болгону биз орозону менин бактылуулугум бар деп сезип, 30 күн орозону Алладан жеңилдигини сурап, ай мурда, күн мурда орозого даярданып күтүп жашай турган болсок, орозонун өтүүсү жеңил болот. Эгер биз орозонун кадырын биле турган болсок, анда бир эле күнүнө карасак, Анас радияллаху анху риwayat кылат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, орозодо бир түн бар дейт. Ким ошол түндүн жакшылыгынан кур калса, ал бактысыз болот. Мындан бардык эле адамдар пайдалана алышат. Бул кайсыл күн десе, 1000 айдан артыгыраак жакшылыгы бар кадыр кечеси. Ошол кадыр кечесинин даражасыны 1000 айдан абзел ибадатка барабар кылды. Эми орозо өзү биз үчүн кандай кадырлуу. Ошондуктан иншалла бул да сиз биз үчүн фарз. Албетте орозодогу кемчилик, каталар кандай болот, орозону кандай адамдар кармайт, кандай адамдар ачык оозун ачып жүрөт, кайсыл адамдарга кийин калып кеткен орозосу парз болот, кайсыл адамдарга кечирилет. Бул тууралуу ар бирибиз өзүбүздүн имам дамылаларыбыздан, чоң аалымдарыбыздан, болбосо казыят муфтиятка чалып, фатва бөлүмдөрүнөн сурап, тактап биле турган болсок, илимдин негизинде тутулган орозо өтө жеңил болот, берекелүү болот. Аллах Таалам бардыгыбыз ошол Рамазан айларына жеткирсин. Көптөгөн айларды Рамазанда, Хатмы Куранда, кадыр кечелерде өткөргөнгө мүмкүнчүлүк, жеңилдик берген болсун. Андан кийинки кедейлердин акысы бар. Бул байлардын мойнунда. Байлардын мойнундагы кедейлердин акысы байлардын зекети. Бир адам ойлойт, мен адалдан тапсам, өзүм эмгек кылсам, өзүм мээнет кылсам, оор түйшүгүн өзүм көтөрсөм, эми тапкан байлыгымдан башка бирөөлөргө беремби дейт. Никесин карап, никени карай турган болсок, адалдан таап чоңойткон балаңыз, тарбия бергенсиз, мейли ал илимдүү болсун, ал бүт жагынан жетишкен болсун, сиз аны үйлөшүңүз керек. Мезгили келгенде. Бул тараптан кыз баланы да бирөө адал эмгеги менен, мээнет тери менен чоңойтуп тарбиялап өстүрдү. Эми эки жактан адал, Алла жакшы көргөн ыймандуу адам баш кошуусу үчүн
Allah'ın ыраазычылыгы керек. Бұл кайсыл өкүм десе, бұл нике өкүмү. Эки тараптан экөө тең бирдей тарбияланды, эч бир кемчилик жок болсо дагы, бирок нике зарыл болуп жатат. Бұл Аллахтын өкүмүн аткаруу менен алар мындан кийинки Аллахтын өкүмүнү аткарып, ыраазы кылганга жеңилдик өкүм болуп калды. Кудум ошондой эле, сиз адалдан таптыңыз, байлыгыңызда бирөөдүн акысын кошподуңуз, тапканыңыз өзүңүздүн мээнеттериңиз, кыйынчылыгыңыз сиздин эмгегиңиз болду. Бирок ошол эмгегиңизди дагы адалдап алыш үчүн дагы кайра нике зарыл болгондой эле 2 жашка дагы кайра өкүм чыгат. Сиздин 1 жылдык байлыгыңыз, топтогон байлыгыңыз шарият көрсөткөн нисапка жеткенден кийин 40тан биrini Алла жолуна берүү. Туура анын дагы кимге берүүсү, кандай адамдарга берилет, 8 түрлүү жерге берилет, алар кайсылар, мына ошолорду аткаруу менен сиз өзүңүздүн кайра дүнүйөңүзгө береке, кедейлердин акысынан кутулуу, ошондой эле тапкан мал дүнүйөңүздү адалдап берекелүү кылып тура турган Аллахтын өкүмү. Ошон үчүн бул өкүмдү аткарууга дагы бардыгыбыз ниет кылайлы. Урматтуу колунда бар, урматтуу биздин бир туугандарыбыз, зекет фарз, намаз кандай болсо, парз болсо, ыйман кандай парз болсо, зекет де парз. Эң чоң түркүктөрдүн бири хадж. Алла Таалам Кур'ан-ы Каримде Аль-Имрон сүрөсүндө дагы хадж кылууга, ибадат кылууга Алла Таалам өзү чакырат. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир канча хадистеринде ажылыктын пайдалары тууралуу, ажылыктын берекеси тууралуу, бул Алланын өкүмү, Аллага жаккан амал тууралуу сиз бизди чакырат. Бул ислам дини өзү чакыруу. Кудум эле ошол чакырууларды биз кайталап эле элге айтуу, элди ошол пайгамбарыбыз жана Алла чакырган жакка чакыруу менен эле амал кылабыз, жана өзүбүз да бекем болобуз. Эми бул ажылыктын же кичүү ажы умранын пайдасы, Алла Таала ал нерселерге койгон убадасынын чеги жок. Урматтуу бир тууганым, сөзүбүздү кыска кылып, бир амалдарга бекем болуп, дүнүйөдө кыска жашообузда Аллах Тааланы кантип ыраазы кылып, дүнүйөдө да бактылуу жана акыретте да бактылуу болобуз. Кыямат күнү пайгамбарыбыздын кошунасы болобуз. Ал пайгамбарыбыздын колунан Каусар суусун ичебиз. Биздеги кабырдагы жашоо кандай бейиштин бакчасы болот. Кыямат күнү жүзүбүз кантип Алланын астында 14 күндүк толгон айдай жарык болот. Адам алейхиссаламдан акыркы кыяматка чейин келе турган инсандардын алдында шерменде болбойбуз. Кантсек Алла Тааламды ыраазы кылып, Алланан ыраазы болуп жашайбыз деген бир тыянакка келе турган болсок, анда бардыгынын тамыры ыйман. Сөзүбүздүн, баяныбыздын башында айткандай эле, ислам дини бир бул жемишин жегениңде алдыңкы жемишин унутулуп кала тургандай таттуулук менен оролгон бир учу кыйыры жок бак боло турган болсо, албетте анын мөмөлөрүнө жетүүнүн мээнети бар. Ал мээнет кайсыл десе, ал ошол бакка суу керек болгондой, бакка күн керек болгондой, жарыктык керек болгондой, ар бир биздин алым уламаларыбыз айтып жаткан маселелерге амал кылуу үчүн, ар бир хадистерге, аяттарга амал кылуу үчүн биздин ыйманыбыз күчтүү болуш керек. Ыймандын нуру кээде бийик, кээде ылдый болот. Ошол ыйманыбыз өтө нурлуу болуп, ыйманыбыз күчтүү болуп, Алланын ар бир өкүмдөрүнө, пайгамбарыбыздын ар бир сүннөттөрүнө амал кылып Алланы ыраазы кылам дейсек, анда биздин максатыбыз туура. Ушул максатка жетүү үчүн көп ыйман сөзүн сүйлөйлү. Алланы тапканга аракет кылайлы. Аллах субхана ва таала хадиси кудусте айтат: ким мени тапса ал бардыгын тапты, ким мени жоготса ал баарын жоготту дейт. Ошондуктан ыйманыбызга карайлы. Ыйманыбыздын деңгээли канчалык? Биздин көзүбүзгө Алланын канча өкүмдөрү бар? Биздин тилибизде Алланын канча өкүмдөрү, пайгамбарыбыздын сүннөттөрү бар?
биздин жүрөгүбүздө, денебизде мына ошолордун баардыгын аткаруу үчүн Алла Таалам айтат: "О имандуулар, иман алгыла" дейт. Кандай иман десе, кандай элдер иман алгандай. Элдер кимдер десе, алым уламалар тафсир кылат, булар сахабалар. Бардыгыңыздарды ушул иман алганга, иман мээнетини кылганга, иман тууралуу кам көрүүгө чакырат элек. Албетте Аллах Тааланын астында эң кымбат болгон иман бекем болсо, Алла Тааланын ар бир өкүмдөргө койгон убадаларына ишеним да бекем болот. Аткарбай койсок эгер, күнөө кылып койсок, ошол күнөөгө Алла тараптан коркутууларга дагы коркунуч бекем болот. Иман бул ишеним, үмүт. Үмүт менен коркунучтун ортосундагы нерсе. Канчалык иман даражасы бийик, коркунуч да бийик, үмүт да бийик болот. Эң негизги айтыла турган бул жыйыныбыздагы, бул баяныбыздагы сөз ошол 5 парызга бекем болуш үчүн, 5 парызга бекем болуш үчүн, аткарыш үчүн биринчиден бизге нур керек. Имандын нуру, илимдин нуру. Бирөөсү жок болсо, экинчиси менен адашат адам. Кандай бир ушул алдыбыздагы нерсени көрүү үчүн бул жарыктык же күн же чырактын жана көздүн көрүүсү керек. Бирөөсү жок болсо, экинчи менен адашабыз. Нерсени көрүү үчүн. Ал эми гойбка ишенүү үчүн. Көзгө көрүнбөгөн бейишке, дозокко ишенип, Алланын өкүмдөрүнү, пайгамбардын сүннөтүдөн бактылуулукту издеп табып, өкүмдөргө бекем болуш үчүн да сиз бизге эки нур зарыл. Бирөөсү ыймандын нуру болсо, урматтуу бир тууганым, экинчиси илимдин нуру. Ушул эки нур бирикти эле сахабалардын жүрөктөрү ачылды. Алардын жүрөктөрүнүн көздөрү ачылды. Ошонун себебинен алар бейишти көрүп тургандай, ал бейишке үмүт кылып жашап өмүр сүрүп өтүштү. Дозокту көрүп тургандай, дозоктун азабынан коркушту. Алардын бир күнөөгө болгон коркунучу кудун дозокко барып түшүп кала тургандай деңгээлде болчу. Бир амалды кылгандагы сооптун үмүтү, ошол сооп менен Алланы ыраазы кылам, дүйнөдө да бактылуу, акыретте да бактылуу болом деп бейишти көрүп тургандай, кудун бейишке киргендей үмүт пайда кылчу. Бир сахаба пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан укту: ким саткан нерсесини 3 күндүн ичинде кайра алып акчасын кайтарып берсе, мен бейиштен бир касыр убада кылам, үй убада кылам деди. Кан сарай. Мына ошол бир хадиске амал кылайын деп, ал сахаба 13 жыл соуда кылды. Соудасынын талаптагыдай өкүмдөрдү сындырбастан, сүннөткө ылайыктуу кылып соуда кылганын себебинен 13 жыл дегенде бир адам: "О баланча, бул сенин саткан нерсең мага дал келбей калды, кайтарып аласыңбы?" дегенде өзү кош колдоп тосуп алып, кубанып, аны кайтарып алды, жана анын акчасын кайрып берди дагы. Ошол кичинекей дүкөнүнү, 13 жыл мээнет кылган дүкөнүнү ошол буюмуну кайтарып келген адамга белек кылып тартып алды. Эмне үчүн десе, мен бул дүкөндү пайгамбарыбыздын жогоруда айтылган хадисин айтып, ошого амал кылуу үчүн ачкан элем. Акыреттин соодасыга ушундай бекем болгон сахабалар, мен бейиштен өзүмдү ордумду таптым деп, куду бейиштен үйүнө алып, бейиштеги үйүнө киргендей ишенген. Ошон үчүн урматтуу туугандар, бардыгыңыздардан сураныч көп китеп окуп, үйдө бир таалим калкасыны кылып, мечиттерде болсо эркектер мечитте таалим калкасына бекем болуп, алым уламаларыбыздан, устаздарыбыздан ар бир нерсенин маселесини сурап, ошону менен чогуу иманыбызга мээнет кылып, ар бир амалды туура негизде аткарып, туура негизде башкаларга жеткирип, туура амал кылганга Аллах Таалам мүмкүнчүлүк берген болсун. Мына ошол иман. Ошол имандын мээнетини пайгамбар алейхиссаламдар кылган. Жана Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы анын мээнети,
өмүр таржымалы, анын жашоосу инсандардын бардыгынын жүрөгүндөгү туура эмес ишенимдерди жокко чыгарып, туура ишенимге алып келүү. Ошону менен эле бирге инсандардын туура эмес кылып жаткан амалдарыны туура Аллах ыраазы болгон сүннөткө ылайык келген амалдарга алып келүү үммөттүн башыны бириктирүү максатында болду. Ошондуктан бардыгыбыз ушул пайгамбарыбыздын өмүр таржымалын окуп, пайгамбарлык мээнет деген эмне, пайгамбарыбыз кандай мээнет кылган, ошондой бир Византия, Персиялар жийиркеничтүү акыбалдагы араб эли пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам келгенден кийин, мээнет кыла баштагандан кийин, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын мээнети менен бүткүл ааламга кантип устаз болду? Мына ушул тууралуу окуйлу, үйрөнөйлү, ой жүгүртөйлү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Асхабика анжум биайюхум иктадайтум" дейт. Асмандагы жылдыз сымал сахабалардын жолуну жолдосок, адашуу болбойт. Же бир жашообузда кыйынчылык болбойт. Аз убактыбызда бир аз болсо дагы Алла тууралуу, пайгамбар тууралуу, дин тууралуу сөз кылдык. Бардыгыңыздар айдан аман, жылдан эсен болуңуздар. Сиздердин үйүңүздөргө береке, ыйман, рахмат, өзүңүздөргө Аллах Тааланын кечирими болсун. Дагы бир жолу жума мубарак болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.